Кундуз өлгөндөн кийин эч кимге кошулбай, ого бетер жалгыздай түштүм. Жетим сыяктуу жалгыз басып, жалгыз ойноп, жалдырама тийгенсип жалдырай түштүм. Мунум атама анча жага бербей арданып, нары өзүнчө өксүйт окшойт. Э, Капаралы, эмнеде ууру күчүктөй эч кимге кошулбайсың? Унчукпай, элден, топтон четтеп, жалгыз жарым жүргөндү ким эле жактырсын? Атам туура айтат, бирок кимге кошулам, кимге ыктайм? Кошулайын эле дейм, бирок табитим тартпайт, эч тартпайт. Эмне үчүн? Алар мени кемсинтпейин дешсе дагы, көз тиктеши кемсинтет, жатсынтат. А өзүмчө жүрсөм, өзүмө өзүм биймин, эркинмин. Кедеймин, бирок эркинмин. Бөлүнгөндө бөрү жейт, Капа. Көшөрүп унчукпайм. Э, жей берсин. Дилимде ушундай өжөр ой кылт эте калат. Чынын айтсам, адамдарга караганда кундузда адамгерчилик көбүрөөк сыяктанат.